Жазып берет, эркелетпей элечи, өзү эле жазып берет ал эмесин. РайОНОдон бияка келген. РайОНОдо бухгалтер болдуңузбу? А кантип билими жок сизде районо бухгалтер? Мен ага билем жок. Кана? Ай. Кана, берди, жоопту катчы дагы алып чыккылачы, кана. Бир жылдын ичинде 5000 киши минуска чыгып кетти, көчүп кетти. Азыр Бештигинен алып келип берди деп атасыңар. Эми ошонун ортосунан акчаларды жеп алып эле отура берген уят, уят, уят. Кантип кызматка алдыңар? Документи жок, керек болсо айыл өкмөттө иштеп. Кайсы бухгалтер? Главный бухгалтерде. Мен жаңы ишке келгенмин да. Жаңы ишке келдиң? Бир ай болду да, 1,5 ай болду. Ана главный. Кайсы кызматка келдиң? Специалист бухгалтер болуп, азыр бир эле өзүм калдым да. Билимиңиз кайсы, билимиңиз кана? Кантип бухгалтер кылып алдың атайын орто билимди? 40 жылдан бери, 42 жылдан бери иштедим бухгалтер болуп. Главный бухгалтер болуп иштедим. Кайсы жерде? Экономист болуп иштедим. Кайсы жерде? Колхоздо главный бухгалтер, экономист болуп иштегем. РайОНОдо иштедим. РайОНОдон бияка келгем. РайОНОдо бухгалтер болдуңузбу? А кантип билими жок сизде районо бухгалтер? Мен ага билем жок. Кана? Ай, атайын орто бул. Кайсыны бүттүңүз атайын? Фаргонанын финансовый битиргем да. Кана дипломуңуз? Ай, дипломум немада да? Жок, дипломуңуз кана азыр? Ответственный секретарь. Кана, берди, жоопту катчы дагы алып чыккылачы, кана, жоопту катчы. Азыр, апа, бир минут, а? Ай, отурсаң, ишибиз бүтүп. 24 575 калкынын саны 3750, Кожолук 20 000, почти 5000 кишинин минуска чыгарып атат жана салыктагы отурганыңарчы. Жаңыланбапты, эски экен бул. Өткөн жылы ушул, өткөн жылы бул жаңылышкаптыр. Бир жылдын ичинде 5000 киши минуска чыгып кетти, көчүп кетти. Азыр 25 000 ашык, 26 000ге жакын. Бул жаңыланбаптыр. 25 800 бар. Азыркы эсебиңер боюнча катталган туурабы, силерде катталган? Отчет берилип, бирок Эмне үчүн буларды анан жаңылабайсыңар? Стендтер жыл сайын жаңыланыш керек, ар бир эмес, ар бир цифра жылына кетиш керек. Эми результат отчет бергенде силер жаңыланып, бул өткөн жылы жаңыланган бөлүм экен да. Ким ошо бухгалтердин эле документин алып чыкчы, бизге башканын кереги жок. Эмеге кирбейм деген катуу жаңылыштык. Ар бир которуп аткан акчага жооп бере турган сиз, сиздин мойнуңузда. Ар бир которуп аткан акчаңызга сизде негиз болуш керек. Эмненин негизинде которуп берип атасыз? Накладной. Кайсы накладной? Азыркы сиз көргөн. А келишим кайда? Келишим дагы бар. Кайсы келишим? Ошондо кылайм, 10 жолу карадыңарбы компьютерге? Жок келишимдин эмнесин айтасың? Тендерде. Ар бир ай бала бакча менен түзүлгөн келишим силерде папка болуп туруш керек. Келди, аяна деп сурадыбы, силер алып чыгасыңар да, папканын ичинде тиркелиш керек. Бүт баардыгы келишим, ошол жана комиссиянын өткөрүп алгандагы актысы, кайсы көмүрдү алып келди, техникалык задание менен туура келеби, келбейби. Анан ошол көмүрдү кантип текшерип алды булар, канча калорийность, эмне экен, баардыгы акты менен туруш керек. Эчтеке жок. Мен айтам силерге, алтын алып келип берем деп коем, алтынга келишим түзөм дагы, таш алып келип берем да, силерге алып келип коюп коем. Силер ошол акча которуп атпайсыңар. Мына азыр аянадагы көмүрдү көрдүк да. Эчтеке жок, мондай эле жөн эле бүгөлөнүп калган. Ал күйбөйт ал жер. 2 сом 65 тыйындан алып келип берди деп атасыңар. Эми ошонун ортосунан акчаларды жеп алып эле отура берген уят, уят, уят. Ортодогу акчаны эми ошол кичинекей акча. Анан ошону жеп коюп, бири бириңер менен бөлүшүп коюп отурганыңар жөн эле уят. Кудай сактасын. Биринчиден уят, экинчиден мыйзам алдында жооп бересиңер. Жок булардын документи. Өзү издеп жүрбөйт, алдынан үстүнөн. Ким эле эми атыңар? Мен ошо договорду салам деп алып чыгып кеткен. Катчы, атыңар ким эле? Меники чарба саттым. Кантип кызматка алдыңар? Жетекчи. Маселе ушул жакта. Башка именно жаштардан ошо билими бар, бухгалтер болуп иштейм деген киши жок бекен айыл өкмөт боюнча 25 000 кишинин ичинде? Жок, издебей эле кой, эме. Катчы, издебей эле кой. Сенде жокпу азыр? Жок. Документи жок, керек болсо айыл өкмөт иштеп. Канча киши отурасыздар? Үч киши отурат. Үчөө. Үчөө. Башчы ким? Мен. Сиз башчы. Ага салыкчы болот. Салыкчы буяган салыкчы. Бул Орол айыл менен Кара-Култунун салыкчысы. Бул Киевитинин баарынын салыкчысы, мен ага салыкчы. Чапаев айылынын. Чапаев айыл. Сиз башчы. Чапаев. Башчы. 9 айдын жыйынтыгын бериңизчи салык боюнча. Чыктыңарбы? Жок, 97 болуп калдык. Чыкпай калган себеби эмне? Себеби анабыл жайыт менен мына 10 ай. Жок. 9 ай. 10 айда эле бере бергиле, 9 айда деле. 9 айда аласың. 10 ай. Карайт, айды чыгаруу деген. 97, жок, жети болгонбуз. Тас ооруп. Айыл өкмөттө канча кожолук? А, Талдыкоргондо турган кожолук. Үч кожолук. Айыл өкмөт боюнча кожолуктун саны канча? 3885. 1 январь 2021-жылы. Саны канча жашоочулар? Жашоочулардын саны 25 485, 1 январь 2021. Ишканалардын саны канча айыл өкмөттө? Ишканалар айыл өкмөтүндө сегизде бар бизде. Баардыгы эме бюджетте турат. Булар налог, башка нерсе төлөпөйт бизге. Роводы, санэпидстанция, батхоз. Жок, мен ал бюджет мекемени айткан жокмун, ишкана. Инвестиция менен келип ачылган ишкана. А, унака жок. Бизде жок. Бир дагы ишкана жок. Жок, унака инвестиция. Сен салыкты эмне эсебинен чогултасың? Патентинен астан 4000ден төлөйт. Канча наабайкана бар? 15 наабайкана бар. Авар десеңер көрсөтөм. 9 айдын жыйынтыгын бергилечи. Va biri olib ketdi, ko'tarib ketdi. Ana buxgalter deb boshchisi olibdi, so'ragan edi. Силерде кандай? 97 07 bo'lgan. Силердин өзүңүздө дайыма туруш керек да ал кагаз. Кандай? Менде бар эле, бирөө алыпты. Сурап. Чыкпай калган негизги себеби эмнеде? Эмне үчүн чыкпай калдыңар 9 айдын жыйынтыгы? Себеби биринчиси былтыркы жылы коронавирус болду. Бир дагы таасир берип, элдер машинасын көбүн сатып жеп жүрдү. Машинанын эсебинен толбой калды. Ну ал былтыркы жылдын кыйынчылыгы, быйылкы жылда андай кыйынчылык болгон жок январдан бери. Баардыгы жок да, үчүн таасир тийип атат да азыр. Баардыгы машина былтыр 2020-жылы көп элдер 19-20-жылы Россиядан келип машина алган эле. Кетип атып сатышып кетти, быйыл жок да ошо машина. Канча машина ошо сатылды? 2021да канча сатылды, канча кыскарды? 580 600ге жакын машина сатылып кеткен. Немеси бар бизде. Анализ кылып чыгаргылачы. Бүт данныйларын чыгаргылачы кагаз жүзүндө. А аны бүт республикадан да тетири кетип атпайсыңар. Кантип айдоочулар машинанын саны жылдан жылга кыскарып, кыскарып, жылдан жылга өсөт. Менен бизде кыскарып. Азыр баары чакырсаң, азыр келет, азыр көрсөтөт. Кыскарган. Былтыр мен өзүм инимен үч машина бар эле, азыр жок. Бирөөнөн төккөн жок. Кыскарып туруп, кыскарган атайын жокко чыгарыш керекпи бар? Мекенге защищать этип. Айтып атпайсыңбы? Аны фепотсун айтып атам, замын айтып атам, жылды башынан бери өкмөткө айтып атам, кылбаса мен эмне кылам? Ошон үчүн айтып. Кылбаса неме кылам мен? Кылбаса бошотуш керек иштеген адамдар. Туура, бошотуш керек. Мен эмне кылайын эми? Булар мен долженсымдан чоң да булар должен, силер окшоп. Жазыңыз, мага жазып бериңизчи. Эми жазып бергиле мага ушундай. Фепотсун чыгарсаң азыр. Тарих. Бияка барып келем. Түшүнүп. Автоунаа, транспорт. Ошол жерде бар, баардыгын неметип койгонбуз. Мен сиз менен Башка айылда жашап атат. Неме, боччусу бар, замы бар. Анан силердин аркаңардан бүт райондун баарын артка тартып атасыңар. Айтсын, мен айтып атам жыл башынан бери. Жазып бериңиз. Азыр жыл башынан бери көп эле кайрылды эми айылдык башчыга. Ушундай маалыматты туура эмес берип атышат. Муктар саны түшүп кетти айтсаңыз, анан алар өздөрү жооп берет, жумуштан кетет. Муну мен билбейм, кетеби, калабы. Жок, сиз айтып атпайсызбы, мен сиздин ишиңизди айтып атам. Мен Постоянно саны кетем. түштүбү, ошону далилдеш. Мен дагы буларга окшогон солиқчимин. Bu yerda og'a soliqchi degan shtat bor, biroq odam yo'q. Endi izlayotamiz. Uch, bir o'zim qoldim soliqchi. Bu buz, bu yangi keldi. Bir odam, men qayerga ketishim? 235 экен саны. Yo, adashyapsiz. Hozir kelib chiqarib beradi. 500 500 dan. Салык кызматында силер, э? Yo'q, bu yangi keldi. Bu hech narsani bilmaydi. Endi mana buzda ishlab yurgan, menga yordam qildi. Buz manga yordam beryapti. Buzda o'tirasiz. Menga yordam beradi. Bir o'zim qolgan. Soliqchi men edim. Shtatni. Силер жаңы келдиңер. Bu yangi keldi. Билимиңиз сизде? Жогору. Кайсы? Кыргыз совхозунун айыл чарба. Кайсы факультет? Инженер. Гидротехниксиз. Салыкта канча жылдан бери иштедиңиз? 10 жыл болду. Бул жерде? Ооба. 10 жыл немен иштеген. Социалдык коргоо маселелери боюнча. Адис болуп. Адис. Бул жакта 30 кишиден 10 киши жок да. Жок азыр. Ошон үчүн. Азыр ошол 20 миңдай ону бар экен азыр, общий айыл башчыларына кошкондо. Туура. Калган 10. Даже 12 киши жетишпейт азыр штат. Калган он. Эми мына дагы бир жылдан бери кетип калды. Жарымы жүрүп мен олтуртуп келдим Оралдан. Каракоптудан келип түшүп барган. Кудай калсын, окуган экен, окууду бүткөн экен, келди. Иштейм деп келди ушу мына. Бир жыл болду. Акча аз. Бу жерге келип атат, элдерди алып келип атат. Алып келсеңиз, стажы жок, 5000 акчага мен иштебейм деп кетип калып атат. Бу бала Салыктыгы кандай? Мына 9 ай жети кандай? Азыр чыгап берем, азыр келсин силер, шу жерден неме кылып алып келет, мен чыгап берем. Жок, иштеш керек. 9 айдын жыйынтыгы сиздин колуңузда туруш керек дайым. Бар эле, менде бар эле. Туруш керек. Сразу чыгарып, любой. Азыр таап берем, азыр. Түн ичинде сурап айтышыңыз керек. 97 7 болгонбуз. Азыр мен таап.